Alla. Албан чоңгылчысын. Албан чоңгылчысын. Барпал Кулуп кыргыз элинин эң көрүнүктүү акыны. Мунун эле бир эле мөлмөлүмө эмнеге турат? Беттин көркү нур менен, белдин көркү кур менен, биз сүйгөн сонун мөлмөлүм. Бүгүн бизде салтанат барп акынга арналат, шаарыбызды шанга бөлөп өркүүлөрү жаңырат. Барпа Алыкуловко 140 жыл. Бүгүн бул салтанат Жалал-Абад шаарында чоң масштабта белгиленүүдө. Аталган салтанатка област аймагынан 20-дан ашуун дал ушундай боз үйлөр тигилип, ар кандай жарманкелер куюштурулган. Аталган иш-чарага Жалал-Абад облусунун ар кайсы аймактарынан мына ушундай өздөрүнүн өндүрүштөрүн алып келишкен. Саламатсыздарбы? Кайсы райондон келдиңиздер? Алабука району келиптир. Саламатсыздарбы? Хош кызым. Алабукадан келсиздер, э? Оо, Алабука району. Кайсы кош? Келерди алып келдиңиздер, э? Бүгүн барыбыз үчүн чогулуп атканыбызга эмне себеп болуп атат? Бүгүн ошол белгилүү акыныбыз бар, Барпа Алыкуловдун 140 жылдык мааракесин жалпы ушул республика боюнча белгилеп атабыз. Биз дагы ошол Алабука районунан келдик. Бүгүн биз ошол кыргыздын көчмөндөгүн көрсөтүү максатында кол өнөрчүлүктү ошону менен биргеликте айыл чарба продукцияларын алып келдик. Алабуканын өзүнөн өндүрүлгөн эме окшойт, э? Бул өзүбүздөн биздин өзүбүздөн өндүрүлгөн кайналы. Мунун ичинде баягы данек түсү бар, анан данеги жок, ушундай эки түрдө сортунан алып келгенбиз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта баарына белгилүү алабуканын алмасы, э? Биз дагы жыл сайын ушундай күз мезгилинде ушундай алмаларды жейбиз. Рахмат, ийгилик. Саламатсыздарбы? Тогуз Тору району экен бул жакта. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Тогуз Тору району, мен Молдобаев Тойгонбай. Тогуз Тору районундук агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын башчысымын. Ошо Барпа Алыкуловдун төкмө акын Барпа Алыкуловдун 140 жылдык мааракесине Тогуз Тордон келдик. Тогуз Торунун айыл чарбасыздарын жүктөнүп алып келдик көргөзмөгө. Бул жерде мынакей Тогуз Торунун бозосу, Тогуз Торунун талканы, шагы, буудай, арпасы бар. Андан сырткары мына бал өндүрөбүз, балдарыбыз бар, бал продукциясы. Жер жемиште жашылардын баары өсүп атат бизде. Могу жерде мынакей Тогуз Торунун сары майын алып келдик, сары май. Андан сырткары сафлор майы, Тогуз Торунун сүзмөсү деп баарын ушу алып келдик. Ушул өзгөчө Тогуз Торо районунун сары майы баарыбызга белгилүү, э? Мынакей. Азыр муну канчадан сатып атасыз? Азыр 850 сомдон сатып атабыз. 850 сом, э? Мен Осмон Шермомат. Барпа Алыкулов кыргыз элинин эң көрүнүктүү акыны. Мунун эле бир эле мөлмөлүмө эмнеге турат? Калган айткан сөздөрү, кылган иштери, жасаган ырлары канча келиндерге, кыздарга көңүлүн арнап айткандары бардыгы кыргыз элинин ушу чыныгы тагдырын көрсөткөн акын болгон да. Биринчиден майрамыңыздар менен баарыңыздарды, бүгүн биздин Барпа атабыздын 140 жылдык мааракеси менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Кыргыз кыргыз болуп жаралгандан бери биздин тарыхыбыздагы эң байыркы
тарыхта қалған аталарыздың бірі Барпалы қолы. Барпалы қолы кімдер ғана танылайды? Жеті дуанғыле бұл бостын қоңшылаш мамлекеттердің бар Барпалы қолықтың ұрлары менен санжылары менен өзінің дүниеге белгілі болған инсандардың бірі. Бүгін ұшы біздің Жалабат шарымызда Барпы атауыздың 140 жылдық марекесі өте жақшы шаңды өтіп жатады. Барпы атауызға біз кішкенекейімізде жазған ұрларымыз болды. Бүгін бізде салтанат Барпы ақынға арналады. Шарымызды шаңға бөліп үркулері жаңырады. Бүгінгі іс-шара аяғандай соңын өтіп жатады. Барпы Алықұловтың 120 жылдығы мұндан 20 жыл мұрда тағы чоң масштабта өткерген елек. Анан азырына бүгін 140 жылдығын белгілеп жатабыз. Бұл Жалабат областық масштабта өтіп жатады. Барлық райондардан келіп бар қатысып жатады. Аяғандай соңын болып жатады. Барпы Алықұлов ұшыл өзінің шығармашылығында көптеген шығармаларын жаратып кеткен. Бұл кіші төкмө ақын қатары таныйбыз бардыгыбыз эле. Эми мунун шығармаларын айтып өтсөк аябай эле көп. Бизге эң негизги биздин эми шайыр апалар көбүнчө ушул мөнмөлүм деген ырын сүйүп ырдап ушул кийинки муундарга дагы ушул акындын жазып өткөн чыгармаларын басып өткөн жолдорун мурас катары калтырып кетүүгө биз аракеттенип жатабыз. Чыгыш маданиятында чоң орду бар. Албан кырдоо алп акын. Аалам менен ойлонуп, аалам курулушунун сырларын ачыбырдаган даанышман, насаатчы Барпы Алықұлов Барпабыздын 140 жылдык мааракеси белгиленип турат. Барпы акын мөлмөлүмдү 100 жыл мурун чыгарса дагы түбөлүк ырлардын керемет ыры. Бүгүн адабияттын, маданияттын майрамына келдик. Маданият гана коомдо кайталангыс баалуулуктарды калыптандырат, өстүрөт, сактайт. Ошондуктан өнөрлүү өлбөйт, өнөрлүү адам эл оозунда түбөлүк жашайт. Жалабат жергеси таланттарга бай. Жалабат атактуу полководец Александр Македонскийди суктандырган жер. Ушул жерде акындын өнөрү башкаларга окшобогон акын Барпы Алықұловго таазим этип, муундардын ортосундагы руханий байланышты улантайлы деп чогулдук. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Жапаров Садыр Нургожоевичтин жана жалпы министрлер кабинетинин атынан Барпы Алықұловтун 140 жылдык мааракеси менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Татамдын 140 жылдыгына келген экен, мен кубанычтуумун. Биринчиден ыйлайым жаткан татты. Мен 1947 жылы туулганмын. Татамды колда чоңойгонмун. Чоңойбам 2 жашар болгонунда татам өтүп кеткен экен да. Анан 49-жу жылы. Апам менен атам Карадарыялык болот. Экөө баш кошуп турмуш куруп татамдын алдында Барпы татамдын алдында көп жүргөн экен. Анан менин ырымды жазгыла кыздым балам деп ырларын жаздырган экен. Ошол маалда мындай свет жок, башка жок. Анан чыракты коюп алып караңгыда жазган экен. Ошо уктап уйку алып кетет дейт, таң атыкча жазганбыз дейт. Дегенде анан кийин уктабай менин ырымды жаз деп тургузат экенде татам Рамалик. Анан кийин жазып ошонун баарын неме кылып дептерлерге толтуруп ошо бар жок толтуруп туруп анан эртең менен атка алып жөнөткөн Сузак районго. Ошо ырларды бардыгын топтоп туруп Сузак районго жөнө келип анан ондон облус ошо Бишкекке жөнөтөт экен. Кадырбек Арсызбеков, Тагайбекович, Майыр шаарынан келип отурабыз. Бүгүн мынакей Жалабат областында Барпы Алықұлов алп акыныбыздын 140-жылдыгы майрамында отурабыз. Атайын Майыр шаарынан келип отурабыз. Биздин бул үйүбүздө отурат. Андыктан Жалабат элинин баардыгын майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Майрамыңар кут болсун. Жени бар, алтын деген деп, керексиз сөз деген деп, жаккадым.